بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. Бүгүнкү сабакта Аллах Таала бул үммөткө өзгөчө белек кылып берген жана намаздын ар бир рекетинде окулган Фатиха сүрөсүн туура окууну үйрөнөбүз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Алхамду сөзүндөгү лам тыбышы кээ бир учурларда калкала кылынып, алхамду деп окулуп калат. Ошондуктан лам тыбышы калкала болбогондуктан, аны калкала кылбай, алхамду, алхамдулиллахи роббил аламин деп окуу керек. Ошондой эле ал аламин сөзүндөгү айын тыбышы айрым учурларда хамза тыбышына айланып, алхамдулиллахи роббил аламин деп окулган учурлар кездешет. Ошондуктан айын тыбышын өз ордунан, тактап айтканда, алкымдын ортосунан чыгарып, алхамдулиллахи роббил аламин деп окуу туура болот. Кийинки аят: ар рахманир рахим. Ар рахманир рахим сөздөрүндөгү ха тыбышы алкымдын ортосунан чыгат. Кыргыз тилинде ха тыбышы колдонбогондуктан, кээде хо тыбышы менен ар рахманир рахим деп чыгып калат же болбосо алкымдын түп жагынан чыккан ха тыбышы менен ар рахманир рахим деп окуган учурлар кездешет. Ошондуктан ха тыбышын алкымдын ортосунан так чыгарып, ар рахманир рахим деп окуу дурус болот. Кийинки аят: малики яумиддин. Яуми сөзүндөгү я тыбышы айрым учурларда ё тыбышына окшош болуп, малики йоумиддин деп окулуп калат. Араб тилинде ё тыбышы жок. Ошондуктан туурасы малики йоумиддин эмес, балким малики яумиддин, малики яумиддин. Кийинки окула турган аят: ийяка набуду ва ийяка настаин. Ийяка сөзүндөгү я тыбышы ташдиддүү. Ошондуктан анын ташдидин чыгаруу, тактап айтканда, эки я кылып окуу зарыл. Кээ бир учурларда бир я менен ияка набуду ва ияка настаин деп окулуп калат. Ошондуктан окуп жатканда янын ташдидине көңүл буруп, ияка набуду ва ияка настаин, ияка набуду ва ияка настаин деп окуу дурус болот. Кийинки аят: ихдина сиратал мустаким. Ас сирата сөзүндөгү сот тыбышынын кесирасын толук чыгаруу керек. Кээ бир учурларда ы тыбышына окшоп, ихдина сиратал мустаким деп окулуп калат. Туурасы кесра менен ихдина сиратал мустаким. Жана дагы көңүл бура турган нерселердин бири, сот тыбышын айткан учурда кээде эриндер кууш болуп окулуп калат, ихдина сиратал мустаким деп. Эринден чыккан тыбыштар үчөө гана. Бул тууралуу кыраат илиминде теңдеши жок болгон имам Жазари рахматуллахи алейхи айтат: лишшафатайнил вау баун миму. Эринден чыккан тыбыштар вау, ба, мим. Сот тыбышы айтылган жок. Ошондуктан сот тыбышын айткан учурда эриндерди кууш кылбастан, ихдина сиратал мустаким деп окуу туура болот. Кийинки аят: сираталлазина ан'амта алейхим гайрил магдуби алейхим валаддаллин. Алейхим сөзүндөгү лам тыбышынын фатхасы көпчүлүк учурда э тыбышына окшоп, сираталлазина ан'амта алейхим гайрил магдуби алейхим валаддаллин деп окулган учурлар кездешет. Ошондуктан лам тыбышынын фатхасын толук чыгарып, сираталлазина ан'амта алейхим гайрил магдуби алейхим валаддаллин деп окуу туура болот. Валаддаллин сөзүндө до тыбышынан кийинки харф мат алты аракет өлчөмүнчө созулат, Курани Каримди биз кандай ылдамдыкта окусак дагы. Ошондуктан аны эки же төрт аракетке созбостон, алты аракет кылып созуп, валаддаллин деп окуубуз керек. Аллах Таалам баарыбызга Курани Каримди өзү каалагандай жана Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам көрсөткөндөй туура, так окууга жардам берсин.